Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Мен сиздерге Талас шаарынан 26 000 долларга сатыкка чыгып жаткан мына ушул тамды тартып берейин. 6 сотик участогу. Дарегине көңүл буруп коюңуздар. Ушу мен турган көчө Мира көчөсү. Горький көчө менен келип эле Мира көчөгө күн батышка буруласыздар. Так дареги Мира көчөсү 83. Күн батыш тараптан Крупская көчө менен да келип, Мира көчөдөн күн чыгышка бурулганда сол тарапта 83-номер мынакей бул жерде жазылып турат. Анда эмесе видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Арзан там издегендер болсо, мынакей сиздерге ылайыктуу там деп ойлойм. Үйдүн сырты шыбалган, айнектери пластик, айта кетейин аларды дагы. Огород жагында коро сарайы деле жок, туугандар. Навестер бар, ушундай отункана, тоокана. Мына, туугандар, бул жака гараж салынып келаткан экен. Үйдүн ичине киребиз анда. Бисмилла. Киргенде эле бул жери өзүңүздөр көргөндөй чоң прихожка. Бул жакта азырынча, туугандар, эч ким жашабайт. Холл, холлдон кухняга, бул жагында болсо душевая, санузел. Баардык суулары кошулган, септиктерге баары орнотулган. Үйдүн бөлмөлөрүнүн ичин тартып берейин. Холлдон киргенде коридор, коридордон оңго бир балдардын бөлмөсү, паровой отопление бар. Сол жака ата энелердин уктоочу бөлмөсү. А бул жактан дагы кирет экен, туугандар, караңыздар. Эки бөлмө бул жакта. Коридордон азыр мен сиздерге залды тартып берем. Бул жагы зал. Дуалын өзүңүздөр көргөндөй текстура чачылган, потологун короб кылып жасап, софиттерден орнотуп, потолокко жакшы обой жабыштырылган. Кыскасы, туугандар, жалпы бир, эки, үч, төрт бөлмө, бул холлду, кухняны, прихожканы кошпогондо. Туугандар, эгер үй жаккан болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Мына бул жерде прихожканын потологундагы ак натяжной потолоктон тартырып койгон экен. Буну дагы мен сиздерге маалымат берип коеюн. Видеого лайк басып коюңуздар, видеону дагы группаларга бөлүшүп коюңуздар.